Ассалам алейкум, Портер сүйүүчүлөр! Бүгүн биз Портердин генератору кандай чечилет, ошону көрсөтөлү. Портердин генераторун чечип, устага алып барам, устага алып барып оңдотом дегендер үчүн. Биздин генератордон май кое берип, муну чечип атабыз ушинтип. Патрубкасынан май кое берген, үстүндө дагы бир шлангасы бар, ошо шлангасынан дагы май кое берди. Мынтип чечип алабыз, туугандар, үстүндө штекерин акырын үзүп албай чыгарасыздар. Биринчи патрубканы чечип, түбүндө болт экенин чечип, үстүндөгү патрубканы чыгарып, андан кийин ушу генератор ремендин болтун чечесиңер, артындагы зымдын болтун чечесиңер. Ошону чечсеңер, генератор бошойт. Генератор бошогондон кийин ушул устага алып барып оңдотуп, кайра алып келип салсаңыздар болот. Эми майла жок болуп калгандар да, жанагы машинасы жүрбөй калгандар ошентип алып барып оңдотсо болот. Бул чечкенден кийин биз устага алып келип, бул устага оңдотуп аткан кезибиз. Мынасы үстүнөн ушунусу жарылып кеткен, ушунусун дагы алмаштырдык.